Ошо энем Бишкекте, эми Бишкек чоң го, Лебединовка жакта, тетиги бир поле жагында бир айыл дебедимби, бир үйдө квартирант болуп, паам ошол жака келиптир, шаарга келген да, бир окуу жай, окуп, анан иштеп, анан переживать этип, анан ошо айылдан чыгып алып, телефон жок да ал кезде, тигиндей да телефон жок, провод да жок, адрестер да билбейт, просто сезип эле табып келиптир. Таң калышты дейт да, паам да ошону айтып берет, таң калышты эне. Кандай сезгенде деген, Лебединовкага кетем деп да айткан эмес да, шаарга эле кеткен да? Жок, ошол единственный бир сөз Лебединовка деген эле сөз болуптур. Где то кандай эле, эмне Диновка дегендейчи, шаардын бул четинде экен деп эле бир угуптур, бирок связь жок, шаарда дегенде, Бишкек шаарында дегенден оор го, айылдан Бишкек шаарында деген уккан, ошону чыгып алып, токтоп жана түшүп, кыдырып, ошону таап барыптыр, жүрөгү сезип барыптыр да ошол жерге. Эненин жүрөгү ушул жерде да. Паам таң калып айтып берет да ушунучу, кантип депчи эле. Анан андан сырткары бир баласы ооруп атса, чук, сразу жетип барчу экен да, телефон жок да.